Арбаңыздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар. Бүгүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Кыргызстанда кырдаал курчуп барат абал. Акыркы окуяларга сар сеп деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Мээрбек Мискенбаев. Мээрбек мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык. Сиз бүгүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке жана ИИМ министри Улан Ниязбековго ачык кайрылуу жолдодуңуз. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан талкуубузду баштай элек. Экс-депутат Мээрбек Мискенбаев Ташиевке кайрылды. Ал Ички иштер министрлигинде иштеген Азамат Жумабаев аттуу тергөөчү 5000 доллар пара менен кармалса да иштеп жүргөнүн айтып, мындай кызматкерлерден тазалануу керек дейт. Криминалдан да өтүп өлкөнүн коопсуздугуна коркунуч жараткандар Азамат Жумабаевге окшогон погончондор дейт ал өз билдирүүсүндө. Сиз Мээрбек мырза, кайрылууда погончон уюшкан топтор менен күрөш тууралуу сөз болуп жатат. Кеп ИИМдеги кадрлар жөнүндө кененирээк ошого түшүндүрмө берип кетсеңиз. Биринчиден Азамат Жумабаев деген фамилияны биз 2019 жылы туш болдук буга. Бул кызматкерге анткени бул ошо Койташ окуясынын тергөө тобунун башчысы болгон да. Тергөө тобуна кимдер кирет? Ошол эле УКМКнын прокуратуранын военный прокуратура баардыгы ушул топко кирген. Ошонун жетекчиси ушул Жумабаев Азамат болгон да. Биз ошол убакта эле Жумабаевдин кандай иштери кылганын биз өзүбүз изилдеп көргөнбүз. Ал 2018 жылы үй полицияда иштеп атканда 5000 доллар пара алып жаткан жерин УКМКнын кызматкерлери кармашкан экен. Бирок негедир ошол убакта иши кылып биздин баамызда, бул биздин жеке оюбуз. Ошол убакта УКМКнын чоңу Отунбаев муну чакыртып алып, ушул Койташ боюнча тергөөнүн алып барасың деп жана ошондор ишинди жаап беребиз деген бизде ойлор болду да. Ошон үчүн биз ошол убакта биз үнүбүз эч кимге жеткен эмес. Эмне үчүн биз азыр Жумабаев жөнүндө азыр көтөрүп атабыз? Анткени азыркы УКМКнын жетекчиси Ташиев мырза ушул ОПГга каршы, жанагы мыйзамсызга каршы мындай аябай чоң күрөштү баштап атат да. Мына ошондо биз да айтып атабыз, ушундай эле баягы ОПГ менен күрөштө эң чоң коркунуч бул погончон ОПГлар деп биз айтып атабыз да. Анткени ушул ОПГны, ушул мыйзамсыздын баардыгын ушундай Азамат Жумабаевге окшогон тергөөчүлөр, ошол топтун башчылары, булар баардыгын кырышып айтып эткен, ушулардын колунан элет да, ошолор бүт ушуларды жаап жашырганда биз Жумабаевдин тергөөсүнө ошол убакта эле нааразычылык билдиргенбиз. Азыр да биз айтып атабыз, ушу Койташ иши боюнча мына 5 жылга кетти, сот болуп атат. Бизде эгер бир тараптуу тергөө болгонуна биз мурунтан бери айтып келатабыз. Бир тараптуу тергөө болгонуна аз келгенсе Жумабаевге окшогондор мындай пара менен кармалган мындай ИИМдин кызматкери туура эмес тергеген деп айтып биз ишенбөөчүлүк келтирабыз. Ошон үчүн биз да Койташ окуясында сотту артка чакырып тергөөнү кайрадан мындай адилеттүү, акыйкаттуу бир тергеп берсеңер деген мааниде айтып атабыз да. Ошон үчүн биз азыр ушул УКМКнын жетекчисине азыр кайрылып атабыз да. Бул ОПГ менен күрөшкөндө ушул погончон ОПГлар менен да кошо күрөшүп ушундай бир тазаласа жакшы болот эле деген ниеттебиз да. Мэрбек мырза, мына Койташ окуясы боюнча иш азыр мына бир жактуу тергелген деп атасыз. Ошол эле убакта жана тергөө топтун башчысы Азамат Жумабаев пара менен кармалса дагы ага кылмыш иши козголбой, ал ошол тергөө кызматын жетектеп туруп баягы саясий иштерди токуган деп атасыздар да. Анан ал эми ушу соттук териштирүү жөнүндө айтсак, мына 5 жылга кетип атат деп атасыз. Соттук териштирүү адилеттүү жүрүп жатабы? Сот мына 5 жылга чукул болду. Сотто ар дайым мурунку Сооронбай Жээнбековдун убагында сотко караганда азыр кичине мындай адилеттүүрөөк бизге сезилип атат. Анткени биздин сотубуз ачык, айкын болуп атат. Ошол убактагы берген показаниялары менен азыркы показаниялар мындай түп тамыр менен окшобой жатат да. Ошол эле ИИМдин кызматкерлери келип баардыгы биз мындай претензиябыз жок, биздин эч кандай буларга мындай доо кое албайбыз да, баардыгы баш тарткан да. Мына жакында эле УКМКнын кызматкерлери, альфа кызматкерлери келип ошолор да мындай ачык айтып атат да. Мен как офицер катары мына Кудайдын астында мындай күнөөкөр болбой айтайын, мен өзүм көргөм,
Үсөн Ниязбековду биринчи этажда атканы мен көргөм деп атат да. А буга чейин ошол эле Жумабаев окшогон тергөөчүлөр Атамбаев үчүнчү этажда туруп атып салган деп сот токтом токуп мына сотто ошол дагы деле каралып атат да. Биз дагы деле айтып атабыз мынакей мурунку берген показаниялар менен азыркы берген показаниялар эч кандай мындай асман менен жердей болуп окшошпой жатат да. Ошон үчүн бул ишти кайра атка чакыртып алып тергөөнү адилет акыйкаттуу мындай Азамат Жумабаев окшогон тергөөчүлөр эмес, мына таза адилеттүү караган тергөөчүлөргө берсе мына ушул чындыгы чыкмак да. Дагы экинчи маселе боюнча биз мына 5 жылдан бери ошол убакта УКМКнын жетекчиси Отунбаевди, ИИМнин жетекчиси Кашкар Жунушалиевди, ошол убакта президент Сооронбай Жээнбеков мына баардыгы эле биякта жүрүшөт. Бирок Отунбаев менен Кашкар Жунушалиев мына публикага чыкпай жүрүшөт. Бирок биздин маалыматтар боюнча алар Бишкекте эле жүрөт. А Сооронбай Жээнбеков болсо мына күндүз үйүндө жатып мына кечке маал мына той топторда эле жүрөт да. Ошолордун баардыгы чакырсак ошол жерден адилетти тергелип мына сотко келсе ошондой чындык ошондой чыкмак да. Биз ошону гана талап кылып атабыз. Мыйзамдуулук жана акыйкаттуулук талап кылып атабыз. Мермек мырза, мына өлкөдөгү акыркы окуяларга сара сеп салып талкуулалы деп атпайбызбы сиз менен? Анан ошол суроом азыр мына кызуу талкуу жаратып жаткан өлкөдө уюшкан кылмыштуулук менен күрөш жөнүндө болсун да. Криминалды 2026 жылга толугу менен жок кылам деп депутаттарга УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев билдирди жакында эле. Бүгүн Камчыбек Ташиев атайын кызматтын кезектеги кеңсесин ачып жатып дагы бир катуу билдирүү жасады. Ошого көңүлүңүздөрдү бурса кандай суроого дейм. Раз объявить тем, что ответственность за исполнение, за искоренение данного явления лежит на нас, лежит на органы безопасности, органы правопорядка и местные органы власти. Уважаемые акимы, мэры городов, губернаторы, сегодняшнего дня займитесь. У вас осталось 15 часов времени. Через 15 часов, если где-нибудь на какой-нибудь территории мы выявим какой-нибудь притон, сразу будем увольнять мэра города, акима, губернатора и будем привлекать к ответственности органов правопорядка. Естественно, будет сниматься с должности начальника РОВД, ГОВД и УВД. Поэтому еще раз объявляю, что у вас осталось до 1 декабря 15 часов времени. Начинайте прямо сейчас заниматься этим делом. А с завтрашнего дня, уважаемые наши сотрудники, выявляйте на местах эти точки и прямо ко мне направляйте запрос, информацию. Я буду принимать меры. Мына сөз сойку каналары жөнүндө болуп жатат. Бир нече күн мурун УКМК сойку каналарды аныктап чыгып коомчулукка ачыктады. Ал жакта интимдик кызмат көрсөткөн кыздардын сүрөттөрү, алардын паспорттук маалыматтары баягы коомчулукка ачык жарыяланып кызуу талкууну жаратты да. Ошол интимдик кызматтан пайдаланган депутаттар, чиновниктер бар экендигин, алардын тизмеси аныкталгандыгын да айтты бүгүн Камчыбек Ташиев. Анан сойку каналдарды уюштурган, аларды баягы калкалап келген ошол эле сиз айтып аткан жана погончондор болуп атпайбы? Укук коргоо органдарынын адамдары да. Алар аныкталып жоопко тартылышы керекпи? Жоопко тартылыш керек биринчиден. Ташиев мырза туура айтып атат. Ташиев мырзага азыр баардык Кыргызстанда ким эмне кылып атат, ким кандай иштерди кылып атат, алдын кызматына баарына белгилүү. Ташиев мырзага белгилүү. Ошон үчүн билгендей кылып айтып атат. Биз муну мындай колдоого алаарлык деп айтсак болот. Экинчиден, ошол сойку каналдарды жана мыйзамсыз иштерди баардыгын кимдер тергейт? Мына башында айткандай эле Азамат окшогон, Жумабаев окшогон кызматкерлер тергейт. Мына ошолор калкалайт. Мына орусча айтканда крышевой деткен мына ошолор да. Мен ошон үчүн бүгүн ушу Ташиевдин мырзанын айткандарына кошулуп ушундайларды погончондорду кошо тазалаңыз деп ушу кайрылууну ошон үчүн айтып атам да. Жанагы сойку каналда кармалган кыздардын негизинен сүрөттөрү мына бетин ачык кылганга мен буга каршымын. Бул туура эмес иш болду. Негизи муну чыгарбаш керек эле. Ал бирөөбүздүн
Birinin karındaşı же birinin kızı болушу мүмкүн, ал үй бүлөгө кандай таасир этет, анын маанисы баарыбыз белгилүү. Бирок мен бул сүрөттөр чыгып кетишинде мындай өтө мындай тынчсыздануу менен белгилейм да. ОПГ менен ушул сок кана жана мыйзамсыздар менен баардык менен күрөшкөндөн үстүнө ушундай Жумабаев окшогон погончолдо турат. Аны баардыгыбыз билебиз, Ташиев мырза да билет, баардыгыбыз билебиз. Ошон үчүн ушундай кызматкерлердин баардыгын тазаласак, мына ошондо элдин көпчүлүгү ушул болуп аткан иштерди мындай колдоп кетмекте. А бирок Ташиев мырза көп чоң иштерди кылып атат, бирок ошол эле убакта айрым погон чоң кызматкерлер алардын баарын жаап жашырганга аракет кылышат. Буга чейин кылып келген будан кийин ошолор кылышат. Ошон үчүн баардыгын погон чоңдорду кошо тазаласа чоң мындай ийгиликтер болмок деп ойлойм. Ал эми жана соттор менен сотторго кайрылсак, соттордагы баягы саясий буйрутмаларды аткарып, алардын арасында дагы баягы таза эмес адамдар бар да, алар менен дагы алардын арасында тазалаш керекпи системаны? Соттордо биз буга чейин өзүбүздүн башыбыздан өткөрүп атабыз. Соттордун баардыгы азыр мындай адилеттүү чечим чыгарат деп мен ишене албайм. Анткени соттордун баардыгы бийликке көз каранды. Буну биз өз көзүбүз менен көрүп мындай сезип атабыз да. Ошон үчүн сот иштерин мындай сотту мындай адилеттүү кылып көз каранды кылсак, сот ошондой бир адилеттүү чечимдерди кабыл алат деп ойлойм да. Ошол эле айтсак Кой Таш окуясы боюнча мынакей Жумабаев окшогондор тергеген, бир тараптуу кылып, мыйзамсыз, адилетсиз, акыйкатсыз кылып тергеген, мына ошол тергөөнүн жыйынтыгында мына азыр сот болуп атат. Биз ар дайым сотто өзүбүздүн өтүнүчтөрдү келтирип атабыз. Ошол убакта жетекчилерди мындай рядовой мына АТВнын кызматкерлери же МВДнын кызматкерин чакырбай, ошол убакта жетекчи Кашкар Жунушалиевди, Опунбаевди, Зоронбай Жээнбек, Алмамбет Салиев, Асылбек Жээнбектерди чакырсак, мына сот ошол жерден адилеттүү акыйкаттуу чечим болмок да. Негедир биздин өтүнүчтөр кабыл албай эле баягы Сооронбай Жээнбек, Окубаевтер мына сотко мындай келбей атат да. Ошон үчүн келбегенинен анан ушул Кой Таштын ишин ушуна Азамат Жумабаевге окшогон тергөөчүлөр тергегенден кийин биз бул сотко мындай ишениш жок болуп атат да. Мындай адилет акыйкаттуу аягына чыгат деген бизде мындай ишениш жок да. Ошон үчүн буну сотту артка кайтарып кайрадан тергөө адилеттүү кылса мына ошондо чындык акыйкат болот да. Кечээ Жогорку Кеңеш биринчи окууда тууну өзгөртүү тууралуу мыйзам долбоорун колдоду. Мамлекеттик тууну алмаштыруунун башкы демилгечиси төрага Нурлан Шакиев тууну өзгөртүүнүн кажети жок, мен буга каршымын деген элдин пикири менен эсептешпесе, элдин атынан шайранып келген өкүлдөрдүн мындай кадамын кандай түшүнсө болот? Сиз да мурда Жогорку Кеңештин депутаты болгонсуз. Бул кадамдарды кандай деп баамдасак болот? Мен Шакиев мырзаны көргөндө Бакиевди көргөндөй болгом. Шакиев мырза биринчиден тууну эмес мээсин алмаштырыш керек. Биз ал туу менен биз чоңойгонбуз, ошол менен паспорт алганбыз, ал туу менен менин балдарым көйлөк алган, биз ошо менен окуу жайларды бүткөнбүз. Менин деген дүйнө жүзүнө белгилүү биздин спортсмендер болуп окумуштуу баардыгы ошо дүйнө жүзү ошол элек менен таанылган да. Эми электин эмне максатта, кандай максатта мындай ойдо өзгөртүп аткан элге белгисиз. Алар айтып атпайбызбы, коомчулук менен эсептешти, коомчулук эч ким менен эсептешкен эмес. Шакеевдин өзүнүн эле ою, менин бул жеке пикирим да, бул желектин артында дагы ушундай бир финансалык мындай көбүрөөк кетет акча. Бюджеттин акчасы кимдики? Бюджеттин акчасы ал элдин акчасы да. Биз азыр элге мындай бир жакшы мындай жеңилирээк жашоо тартуулаганын ордуна биз кайра элдин үстүнө налогдун үстүнө налог ушундай желек окшогон бир арзыбаган иштер менен Жогорку Кеңеш алек болот да. Мен бул жагына Жогорку Кеңешти колдобойм, экс коллегаларым таарынбасын, бирок башка да иштер толтура эле. Азыр мына кыш жакындап кирип келип калды, мына ошо кыштан кантип чыгабыз, жазгы талаа жумуштары, ошол эле экономиканы мындай кантип көтөрөбүз, элдин жашоосун кантип жыргатабыз, орнотобуз, же болбосо мындай бир элге бир жеңил кылабыз деген оюна бир айдагы желек болбогон маселелерди мындай көтөрүш аракет кылышып атат. Бул жагынан мен негизи мына Жогорку Кеңештин азыркы чакырылышындагы депутаттар мындай копал орак деп айтсам болчудай.
Jelektin artında daha bir başka nesiller çıkışı mümkün. Şakit'in jelegemez, Şakit'in atası tartkan jelegemez. Bu komşuluk, bu egemenlik alğandan beri bizdin jelegiler de eger. Şakit'in özünün yünde bir atası tart birgen jelek bozu anda almaştırırız. Ağa bizdin karşılığı yok. Bırak eldin jelegin, el menen esepteşpe, komşuluk menen esepteşpe, özün bilemde kılatkan bunun arta jakşılık bolbayt. Tura almaştır, saltırsın. Almaştın, bırak. Кийин келген жаштар обязательно кайра эле ордуна коюшат. Бул болуп келген буга чейин будан кийин ушундай болот. Ошон үчүн эл менен эсептешип, мындай желекке тийишпей эле башка маселелерди көтөрсө абдан туура болот. Алар да мына коомчулукта нааразычылыктар баягы күчөп бараткандай да, анан бүгүн ири жана Дордой, Мадина, Орто Сай базарларынын соодагерлери массалык митингге чыгышты. Мындан мурун жана Ошто Кара Суу базарынын соодагерлери нааразычылык акция уюштурушту эле. Азыр мына кыска тасманы көрсөк ошол митингде анандай суроо койдуйм. Бул ушунун баарын уюштуруп аткан жаңы налоговый системаны киргизип аткан бул Акылбек Жапаров, Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин башын айландырып аткан Акылбек Жапаров. Биз эми түшүнүп эле турабыз, бул деген бул кишини жумуштан кетириш кыйын Акылбек Жапаровдучу. Анткени баарын ушул майнинг ферма могу жаңы налоговый система асман шаарына акча таап берем деген бул Акылбек Жапаров болот да. Эй, мен сага коркпо, акча таап берем депчи. Эми биз ушул жерден Садыр Нуркожоевичке эле кайрылып ошол киши менен эле жолугалы. Ошол киши эле политический бир решение кылып туруп кеч бере турган киши ошол. Анткени баарыбыз ушул жерден 80% президентти шайлаганбыз баарыбыз, дүйшөнбү? Эми Садыр Нуркожоевич ушунча элди колдоп кайра элге жардам берип коюңуз. Кайра обратный связь болуш керек да, туурабы? Мына митингге чыккандар салык саясатына каршы экендигин билдиришти. Анан түзүлгөн кырдаалды жөнгө салуу үчүн өкмөт азыр кандай чараларды көрүүсү абзелди? Биринчиден бул маселе жаралбаш керек эле. Акылбек Жапаров жетектеген өкмөт элге биринчиден түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек эле. Эч кандай мындай түшүндүрүү иштер болгон эмес. Ошон үчүн мына ар бир базарлардын баардыгы мына митинг кылышып Акылбек Жапаровдун келсин дешип атат да. Ошон үчүн буга чейин ушундай болуп кетпеш үчүн баардык базарларда соодагерлерге, ошол эле бизнес мендерге баарына түшүндүрүү иштерин кылыш керек эле. Бирок тилекке каршы андай кылган жок. Бул жана Шакеевдин убагында айткандай эле эч ким менен Акылбек Жапаровду эсептешкен жок. Эч кимге түшүндүрүү иштерин кылган жок. Мына ошол кылып аткан өзү айткандай реформасынын мынакей жыйынтык ушул да. Бирде көптөр айтат дагы бир бузукулар дешиш мүмкүн да. Бузукулар чыгып дагы бирдеме кылат. Мына бузукулардын өкмөт өзү болуп атат. Бирде эч кандай оппозициянын тиешеси жок, эч кандай бузукунун тиешеси жок. Бирде өкмөт өзү эле мынакей президент Садыр Жапаров менен Ташиевди элге жаман көрсөтүп атат да. Акылбек Жапаров постоянно цифраларды жакшы айтат, экономический цифраларды. Мен мисалы ал цифраларды мындай өзүм түшүнө албай койдум. Менин оюмча Акылбек Жапаров өзү деле түшүнбөсө керек ал цифралар. Бирок ар дайым кайсычылык барбай цифраларды өнүгүп атабыз, өсүп атабыз, жыргап атабыз, конуп атабыз деген баягы сөздөрдү айтат да. Эгер өнүгүп алсак, жыргап алсак, ушинтип элдер бүгүнкүдөй митингге чыгатпы? Чыкпайт болчу да. Баардык мына налогдун үстүнөн налог салышып атат. Мисалы налог эмне? Налог деген мына элдин эмгегинен алыш керек да. Азыркы өкмөт элдин эмгегинен албай, азыркы өкмөт элдин чөнтөгүнө кирип кетти да. Акылбек Жапаров чындай элдин чөнтөгүнө кирип кетти. Ушундайда мынакей эл өзүнүн нааразычылыгын билдирип атат. Ушуну барып чыңалууга жеткизип атат. Ташиев менен Садыр Жапаровду мына элге жаманатты кылып аткан ушул өкмөт башчы Акылбек Жапаров жана анын мүчөлөрү болуп атат да. Ошон үчүн тез арада буга чара көрүш керек. Бизде азыр мындай митинг пикеттин кереги жок. Бул менин жеке оюм. Бизге азыр стабилдүүлүк керек. Мынакей кыш кирип калды, мына жазкы талаа иштери болуш керек. Президент өзү программасында айтып аткан чоң мына өнүгүү реформалар болотдуп атат. Реформа качан болот? Баардык жерде стабилдүүлүк болгондо реформа болот да анан. Бүгүнкүдө базардагы митинг же болбосо көчөдө митинг болуп стабилдүүлүк болбосо ал реформалар эч кандай ишке ашпайт да. Ошон үчүн Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев ушул Акылбек Жапаровдун мына иш кылган иштерине мындай баа берсе болот да. Жогорку кеңеш да мына ушул Акылбек Жапаровдун кылган ишине баа берсе болмок. Анан кайдагы туруп алып ойдо келбеген мына желекти алмаштырабыз деп мына канчадан бери элдин баарын мындай
bu şeyman kılıp mindeki pıçalat kılıp elge jamanat bolup atat. Ошон үчүн жогорку кеңеш чейлек талмаштыгандарында бүгүнкү күндө налог системасын же болбосо мындай чакан ишканаларды, соодагерлердин мындай иштерин карап, ошолорго жеңилирээк бир шарттар түшүп берсе эң чоң мындай реформа болмок да. Акыбек Чапар өзү айтканда баягы цифралардын бизге эч ким кереги жок. Цифраларды эч ким окубайт дагы, буга чейин окуган эмес, будан кийин да окубайт. Карапайым менен цифраларга түшүнбөйт да. Акыбек Чапар мына цифра менен биз эч жака барабыз. Ошон үчүн мына элге көрүнүктүү мындай элге жеткиликтүү мындай реформаларды кылыш керек. Мына ошол эле салык саясаты бир сыйра карап чыгыш керек. Эгер жакшынакай караганда бүгүнкү күндө митинг, пикеттер мындай элди мындай толкундууга болбойт эле деп ойлойм. Мына сиз айтып жатпайсызбы ошо тиги элди кыйнай берсе депчи, өкмөт түшүндүп бул ошо жана саясий чың алууну жаратышы мүмкүн деп. Анда ошо саясий чың алуу жаралып келип анан баягы социалдык жарылууга келиши мүмкүнбү? Эл көчөгө чыгып мына бүгүн мына митинг кылды, андан да масштабтуу бир көчөгө чыгып нааразычылыктар болуп бир жарылуу болушу мүмкүнбү? Элди ушинтип чыңалууга алып келип анан кийин эл баягы чыдабай калганда көчөгө чыгып революция болгон. Биз башыбыздан 3 жолу революцияны өткөрдүк. Бизге азыр 4-революциянын кереги жок, бизге азыр стабилдик керек. Бул менин жеке оюм. Ошол стабилдикти алып келиш үчүн эмне кылыш керек? Өкмөт иштеш керек, өкмөт элге жакын болуш керек. Анан кабинетте отуруп эле бүгүн Лондон, Парижге барып эле чечкен эч маселеси жок. Лондон, Парижге баргандан көрө ушунда бүгүн базарга барып ушул эл менен жолугуш, элдин проблемасын угуп ошол ККМ боюнча, налогу боюнча чечсе бүгүнкүдөй ситуация болмок эмес да. Ошон үчүн бизге азыр 4-революциянын эч кандай кереги жок. Бизге азыр стабилдүүлүк, аба менен суудай керек да. Ошон үчүн бул өкмөт башчы Акылбек Жапаровго көз карап да. Ошол жакшы иштесе, элге түшүндүрүү иштерин жүргүзсө элге да жакшы болмок да. Тилекке каршы мен мындай бир түшүндүрүү иштери мындай элге бир жакшы шарттар түзгөнүн мындай көрө элекмин да. Күндөн күнгө элдин нараазычылыгы күчөп барат. Ушу менен барып мындай чыңалуу жаралып анан кийин мындай эл жарылып көчөгө чыгып кетпеш үчүн Акылбек Жапаров тез аранын ичинде ушул социалдык блокту мындай тезинен карап чыгыш керек да. Антпесе бунун аягы мындай менин оюмча жаман аякташы мүмкүн да. Ал эми ушул чың алууну козуткан, чың алуудан пайдаланган күчтөр барбы азыр өлкөдө? Күчтөр жок. Дагы айтышы мүмкүн тиги бузукту, бул бузукту, бул оппозиция, тиги оппозиция депчи. Эң чоң оппозиция, эң чоң бузуку мына өкмөт өзү болуп атат. Ошон үчүн өкмөттү тез арада иштери мындай жогорку кеңешке чакырып, баардыгын ирети менен карап, мына элге толук маалыматты берип, мына түшүндүрүү иштерин кылыш керек да. Жогорку кеңеш мына ушул иштерди кылыш керек. Мен тилекке каршы андай ишти көрбөй атам. Рахмат Мэрбек мырза, анда бүгүнкү эфирибиздин аягына келип жетти. Бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү кызыктуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп эфирибизге келип бергениңизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн маегибиз Кыргызстанда кырдаал курчуп баратабы, акыркы окуяларга сар эсеп деген теманы алкагындоочу эфирибиздин коногу жогорку кеңештин мурдагы депутаты Мэрбек Мискенбаев мырза болду. Мэрбек мырза, ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандар, биздин Арча медиадан алыстабаңыздар. Күндүн актуалдуу темалары менен биз кайрадан эфирге чыга бермекчибиз. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Рахмат.